азыр тирешүү башталат. Мен кече айттым, бүгүн да кайталайт. Сапар Исаковдун ордунда болгон киши, өзүнүн жоопкерчилигин сезген киши токтоосуз түрдө кызматтан чегинген. Неге? Аябагандай көп иштер чыгып кетти. Көптөгөн көптөгөн жарыялаган иш аракеттер ишке ашпай калды. Коопсуз шаары өтө кооптуу шаарга айланып калды. Таза коому баткакка баткан коомго айланып калды. Бүт тескери болду. Экинчиден 40 кадам таштайбыз деди, 100 кадам артка кетти. Экономикалык көрсөткүчтөрдү мына мен жыйнап отурам, көрүп отурам. Мына соңку бир жылдын ичинде экономикалык кылмыштуулук канча миллиардка өстү? 4,5 миллиард сомго жетти экономикалык кылмыштар деген сөз, бул бүттү деген сөз. Дүйнөлүк Forbes деген журнал бар. Ошолор иликтөө жүргүзөт. Кыргызстандагы коррупциялык абал 118-чи орунга чыкты деген сөз бул. Бул аябагандай төмөнкү көрсөткүч. Абдан жаман көрсөткүч. Кыргызстанда ишкерлик менен алек болууга мүмкүнбү деген суроолор жок деп жооп берип атат. Неге деген суроого коррупция деп жооп берип атат. Орун басарлары дагы турбай атат. 2 жумадан 3 жумадан алмашып иштери да ишке ашпай атат. Дагы бир жолу айтам, КСДП фракциясы жактайбы, жактабайбы, соңку түзүлгөн кырдаалга жараша өкмөт токтоосуз түрдө кызматтан чегинүүсү керек.